Салик сода маркасы бул жөн гана даам эмес. Бул ар бир күнгө камкордук, табигый ингредиенттер жана халал стандарттарына толук шайкештик. Ар күнүңүздү даамдуу өткөрүңүз. Орозоңуздар кабыл болсун. Ассаламу алейкум, урматтуу бир туугандар. Назарыңыздарда рахмат жааган Рамазан берүүсү өз көрсөтүүсүн баштады. Бүгүн биз Рамазандын маанилүүлүгү туурасында кеп кылмакчыбыз. Ал үчүн биздин студиябызга Кыргызстан мусулмандарынын аалымдар кеңешинин төрагасы, мурдагы биздин муфтийибиз Амир Кары Ракиев устазыбыз келип отурат. Кош келипсиз. Чоң рахмат. Кудай таалам кармаган орозоңузду кабыл кылсын. Алла разы болсун, сиздердики да кабыл болсун. Устаз, бүгүн биз ошол Рамазандын маанилүүлүгү туурасында кеп кылган атпайбызбы? Анан деги эле ошол эң түп нускадан алганда дейилчи, Рамазандын маанилүүлүгү, сыры эмнеде жатат? Ушундан баштабайлыбы? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Эми сөзүбүздүн башында жалпы Кыргызстаныбызда жашаган момун мусулмандардын баардыгын ошо Рамазан айы менен куттуктамакчымын. Жана ошо Рамазанда туткан орозолорубуз, кылган жакшы амалдарыбызды Алла таалам кабыл кылсын. Айтканыңыз келсин. Эми Рамазандын эң маанилүүлүгү негизи анын фарз болгонунда. Алла таала жөн нерсени буйрук кылбайт. Алла тааланын Буни исламу аля хамс пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисинде ислам 5 түркүктүн үстүндө курулган дейт. 5 түркүк дегенде ушундай түшүнүшүбүз керек. Бир үй болсо анын 4 стенасы болот. Анын ошо крышаны жөлөп турат. Бир стена жок болсо ал үй болбойт. Ошо сыяктуу ошо 5 түркүк болбосо, бул ислам 5 түркүктүн бири кем болсо, ошо бир тараптагы стенасы жок үй сыяктуу болот. Адамдын мусулманчылыгы. Буни исламу аля хамс, ислам 5 түркүктүн үстүндө курулган. Биринчиси Алла тааланын жалгыз бар экенине ыйман келтирүү, пайгамбарыбыздын пайгамбар экенине ыйман келтирүү, бул биринчи түркүк. Эми ошентип ыйман келтирип жүрөк менен ишенип мусулман болгондон кийин ал мусулманга эмне нерселер фарз болот? Фарз күнүнө бир күндө 5 убакыт намаз окуш. Муну каалайынбы, каалабайынбы, жана орусча жакшы түшүнүктүү болот. Хачу не хачу деген нерсе эмес да, бул Алла таала буйрук, аны аткарышың керек. Милдет. Бул биринчи. Экинчи нерсе, ошо Рамазан айы келгенде, Рамазан айындагы орозону ошо ден соолугу жеткен, мүмкүнчүлүгү жеткен. Эми мүмкүнчүлүк дегенде эле бул орозо эмне? Ден соолугу бар адам, ошого кудурети жеткен адам тутуусу фарз болот. Анан төртүнчү нерсеси, бай адамдарга ошо Рамазанда көбүрөөк кайрыларыбыз, ошо зекетке мүмкүнчүлүгү жетип калган адамдар зекетин бериш фарз болот. Бешинчи нерсе, буга да мүмкүнчүлүгү жеткен, ден соолугу жеткен адам өмүрүндө бир жолу ажылыкка барып зыярат кылыш фарз болот. Ошо Алла тааланын фарздары көп. Бирок эң негизги фарздар ушулар болуп эсептелинет да. Анан жана сиз айтып атасыз, Рамазандын маанилүүлүгү. Маанилүү нерсени Алла таала фарз кылат. Алла таала ушунча ааламдардын кудайы болгон, ааламдарды тарбиялап турган зат бир маанисиз нерсени кыл дебейт да. Ошон үчүн бул Алла таала фарз кылынганбы, мунун маанилери өтө чоң. Маанилерин ошого сүңгүп кирген, буга ыйман келтирген, ошо орозо айында орозо тутуп, ошондо соопчулуктуу иштерди көп кылган адамга мунун шириндүүлүгү, мунун маанилүүлүгү ошо кишиге сезилет. Кур'ан-ы Каримде Алла таала Кутиба алайкумус сиям кама кутиба алаллазина мин qablikum la'allakum tattaqun. Мурунку үммөттөргө фарз болгондой эле орозо силерге да фарз болду. Балким силер Алла таалага такыба болорсуңар. Орозо тутсаңар мүмкүн силер Алла тааладан коркорсуңар дейт. Маанилүүлүгү бул дүйнөдө эң бактылуу адам ким дегенде, эң бактылуу адам бул Кудайдан корккон адам. Орозону көрдүңүз. Орозо Кудайдан коркконго алып барат экен да, көрдүңүз. Ошон үчүн Алла тааланын хадиси кудусийде бардык адам баласынын кылган амалы ал өзү үчүн дейт. Бирок орозо мен үчүн деген. Анын сыйлыгын мен гана берем дейт. Көрдүңүз, ошон үчүн башка сооптуу амалдардын баланча сыйлыгы бар деп сыйлыктарын пайгамбарыбыз айтыптыр. Бирок орозонукун аныкын өзүм гана билем дейт. Мен үчүн деген. Ошон үчүн мааниси өтө чоң ибадат. Ар бир инсанга ошо өзүнүн берекетин, өзүнүн касиетин тартууласын. Рамазан айындагы кылган дубаларыбыз бүтүн кылган жакшы амалдарыбыз кабыл болсун деп Алла тааладан тилеп кетмекчи. Алла разы болсун. Анан ушул айткан сөзүңүзгө, жообуңузга улай бир суроо болуп калды.
кандай пайдалары бар жана орозону баягы кармаганда адам эмнелерге жетише алат? Эми бул пайдасы бул көрдүңүз жана мен айткан муну сообундагычы сообунда Алла Таала өзүм берем деген өзүнө бул пайдалардын эң чоңу. Анткени биз бул дүйнөдө жашаганда ар бир кылган ишибизде ушу кылган иш менен Алла Таала ыраазы болсо экен, Алла Тааланы нааразы кылып албайын деп жашашыбыз керек. Эң биринчи мусулмандын максаты эмне? Алланын ыраазылыгы. Алланын ыраазылыгына жеткире турган эң чоң амалдардын бири бул орозо болот экен да, көрдүңүз да. Пайдасы. Анан пайда бул нерселердин пайгамбарыбыздын канчалаган хадистеринде бар. Бул айларда мусулман адамдын рызкысына береке болот. Ошого ишенели. Адамдардын баягы ушундай рызкылуу болуп кетишет ушул айларда. Бул экинчи баягы нерсеси. Үчүнчү дагы пайдаларынан биз айта турган болсок, адамдар ушул айда орозо тутканда бир гана ашказанды орозо туттуруу эмес, ачка эмес. Колду, бутту, тилди, көздү, акылды жана башка бардыгын орозо туттуруу деген. Эмне? Көздү арамдан сактайсың. Арам нерсе, жылаңач, жарым жылаңачты карай бергенден, арам нерселерди карап кызыккандан, кулагың менен ушагайыңды уккандан, тилиң менен ушагайың сүйлөгөндөн, колуң менен бирөөнү ыза кылгандан, бутуң менен бир арам тарапка басып баргандан деген сыяктуу бардыгын орозо туттурасың ошондор. Эми бир ай ушу Рамазан ичи толук ошондой адат кылып алган адам өзүнө ошол характер, ошол мүнөздөлүп калат экен да адамгачы. Баягы Рамазан сабырдуулуктун айы болчу. Сабырдуулукка адам үйрөнөт экен. Адам деген ачка токтун баркын билет экен, бай кедейдин баркын билет экен. Көрдүңүз ба, ток бала ач бала менен ойнобойт деп, мындай учурда биз баркын билбейбиз ачка калгандардан. Рамазан учурларда ачкалык, каяка алып барат деп, бири-бирине мээримдешүүгө алып барат экен. Адамдардын тууган уруктун жакындашуусуна алып барат экен. Анан адамдар бул учурларда баягы сооп табабыз деп бири-бирин ифтарларга чакырып атышат, кошуна кирет экен. Илгери биздин ата-бабаларыбыздын учурунда кичике бир токоч болсо да канча бир кошуна ошону бөлүп жеген да биздин тарыхыбызда. Ошол нерселер унутулуп баратат азырчы. Шаар жерлеринде такыр эле унутулду. Мына этаж үйлөрдө бир подъездде бири-бирин тааныбайт. Жөн үйлөрдө тааныбайт. Көрдүңүз. Катышса да баягы стакан кагышып, ошол менен катышып калды да адамдар. Бул шаар жерин айтайын десең, азыр айыл жерлеринде да бири-бири менен мамилеси, катташуу жок болуп бараткан сыяктуу да. Бирок Рамазан айларында көрдүңүз бизге түрткү болуп, бир мусулманчылыгыбыз ифтар деп адамдар бири-бири менен кестешип туруу деген бул чоң ибадат экен. Ошондой бир бизге көрүнгөн, көрүнбөгөн пайдалары өтө көп. Алла Таала бекеринен фарз кылбайт. Пайгамбарыбыз үндөдү, пайгамбарыбыз үндөгөн нерселерди кылышыбыз керек. Ифтар кылдыргыла, бири-бириңерге ифтар кылдыргыла. Кимде-ким бир адамды ифтар кылса, ошонун Рамазан ичиндеги тапкан сообун дагы бул кишиге да жазылат дейт. Тигинден да кемибейт, бул кишиге да жазылат. Ошондо кедей кембагал сахабалар: "Я Расулаллах, о Алланын пайгамбары, бүт соопту байлар алып кетеби? Биздин колубузда жок" дегенде, пайгамбарыбыз бир уртам суу менен болсо дагы, бир даана курма менен болсо дагы ошо соопту аласың дейт. Бул дегенге эмне? Бири-бириңерди тамакка чакырышкыла, бири-бириңерди ифтарлаштыргыла, ооз ачыргыла, көп болгула, жамаат менен болгула деген нерселерге үндөгөн нерселерди. Андайын таравих намаздары көрдүңүздөр, түндөлөрү туруп таравихке барып атабыз, хатым Курандарды кылып атабыз деп атабыз, Куран айы деп атабыз бу жерде, Алла Таалага жакындайлы деп атабыз. Эмне деген сооптор болуп кетет ата. Кээ бир байларыбыз ушул айларда көбүрөөк сооп табайын деп зекеттерин берип атат, бири-бирине подарка берип атышат. Адамдарга мээрим, ырайым, адамдарга ынтымакташуу, береке, Алла Таалага дуа кабыл болуу, ушу толгон токой бир гана берекеге толгон ай. Ушуну бирок кой бербей бешибиз керек. Соодагерлер өзүнүн сезону келатканда үй бүлөсүн да унутат, кошунаны да, досту да унутат. Кечке чейин өзүнүн контейнеринин ичинде, магазиндин ичинде болгон сыяктуу мусулман адам бул учурда соопчулуктун ичинде болушу керек. Бул айдагы эртең эле чыгып кетет. Азыр ошон үчүн ушул айларды бир жакшы пайдаланып калалы деген сунушумду бермекчимин. Алла разы болсун. Аябай жакшы маанилүү сөз айттыңыз. Сөзүңүздө ошол жана көздүн, тилдин дагы орозосу бул айда бекем кармаш керек деп эдиңизби? Анан кээ бир учурларда биз байкап атпайбызбы? Жанагы мынакей азыр Рамазан айында туруп деле кээ бир учурларда соц тармактарда жанантип жалаа жапкандар болуп калып атат, комментарийден жалган маалыматтар тараткандар болуп атат. Булар боюнча кандай болуп атат шариятта? Бул учурларда, бул орозодон тышкары учур деле бул жакшылык иш эмес. Өзгөчө орозодо ушинтип ушак айың таратып, орозонун соопторунан
құр қалышат ошо адамдар. Ушу ыйык айларда көрдүңүз бардыгына кайрылып айтарбыз да. Туура адамда күнөө тапсаң, аны далилде эң биринчи Чуркапарованы интернетке жаза калбастан ман сатара айба ахиги сатараллаху айбаху деген сөз бар. Кимде ким бир тууганынын айыбын, ушу кемчилигин жашырып койгон болсо, койчу эми бул инсан эми бир оңолуп кетер, койчу ушуну абийирин төкпөйүнчү деп жашырган болсо Кудай үчүн, Кудай ошонун айыбын кыямат күнү жашырат дейт да. Ачкандыкын Кудай да ачат. Бирөөнүн абийири менен ойнобойлу ар бир учурларда. Өзгөчө орозодо, орозонун сообунан, берекесинен, мен айткан бүт жөн эле кээ бир адамдар ушундай экен да, пайгамбарыбыздын хадистеринде ушундай мааниси ушундай келет. Кээ бир адам намаз окуйт, өзүн чарчаткандан башка пайда таппайт. Кээ бир адам орозо тутат, суусап, кыйналган, ач болуп кыйналгандан башка пайда таппайт. Ушундай ниетин начар, эптеп бирөөнүн айыбын көрө калсам, ой кой, жала жабыйсам, жок жерден издесем деген нерселер бул жакшылыкка алып барбайт. Ушак айтуу бул ошо ушак айткан кишиңдин чийкетин жеген менен барабар. Муну Кур'ан-ы Каримде Алла Таала айткан. Эми ушак ошондой болсо, ажалган, аны кылбаган нерсе болсо кандай болот? Кылбаган нерсе андан бетер болот. Ошон үчүн урматтуу бир туугандар, бирөөнү кылбаган нерселерге жала чаптап, анан бирөөнүн артынан ушак айтып, ар кимдин абыратын аңдый берсең, Кудай Таала бир күн ушундай шермендечиликке алып барат. Үйүңдө отурсаң да шерменде кылып коюшу мүмкүн Кудай Таала. Бул мен улуулардын сөздөрүнө, пайгамбардын хадистерине таянып айтып атам. Ошон үчүн ар бир адам ушу айда өзүбүздү тарбиялаганга аракет кылалы. Ар бирибиз кемчиликтүүбүз, кээ бирөөбүз акыл тараптан мындай кыска ойлонобуз, кээ бирөөбүз колубуз менен тарбиялайбыз деп ойлонобуз, кээ бирөөбүз тилимди иштетип ушу кыйындык эмес болчу. Кыйындык кайсы учурда кыйындык Алла Тааланын айтканын кыл, пайгамбардын айтканын кыл, өзүң адамгерчиликтүү жаша, мына сен кыйын адамсың. Алла разы болсун. Эми ушул ыйык айда кандай бир пайдалуу иштерди жасай алабыз? Эмнеден башташыбыз керек? Ыйык айларда биринчи орозолорубузду туура туталы. Орозо тутканда өзгөчө саарлык, тасаххару фаинна фис сухури барака дейт. Силер эртең менен саарлык тамакты ичкиле, анткени саарлык тамакта береке бар деген. Ифтарларды бири-бирибиз менен чакырышып жакшынакай орозобузду жакшынакай убагы менен жаап, убагы менен ачалы. Намаздарыбызга бекем бололу. Эң биринчи нерсе. Урматтуу рызкысы көбүрөөк болуп, Алла Таала рызкы берип койгондор зекеттерибизди ушул айларда берели. Ушул айларда ата-энелерибиздин дуаларын алары, ата-энелерибизге Рамазандын урматы деп жакшы бир күтпөгөн бир белектерди алып барып берели. Адатта дайыма мисал үчүн кийим алып берип жүрүшү мүмкүн, башка нерсе. Адаттан тышкары бир подаркаларды бергенге аракетибизди кылалы. Үйлөрүбүздө балдарыбызга бири-бирибизге подарка беришели. Андан тышкары Кур'ан окуйлу өзүбүз. Кур'ан билбегендер мечитке эркектер көбүрөөк мына хатым Кур'андар ар бир мечитте өтүп атат. Мына мечиттерибизге келип хатым Кур'андарды Алла Тааланын сөздөрүн кулагыбыз менен угалы ошол жерлерде. Анан адамдарга колубуздан келсе кошуна колоң, дос, классташ, курсташ дейли. Минткен адамдарды ифтарга чакыралы, үйлөрүбүздө дастаркон жаялы. Ушундай анан садака берели, фитр садакаларды берели, жетим жесирлердин башынан салайлы. Азыркы учурларда мына эми ифтардан тышкары да азыр адатта ифтарды Кудайга шүгүр элибиз жакшы үйрөнүп калды, бирок ушул учурдан пайдаланып айтат элек. Жанагындай кедей кембагал, бейбечара, жесир, жетим болуп калган инсандар бар. Ошондойлорду таап, жана пакеттерди жасап, мисалы үчүн бир үй бүлө менин үйүмөн бир 5 пакеттеп, бир 2-3 миң сомдук продукту салып, ошондой бир канча үй бүлөгө алыңыз жетсе, ошончо үй бүлөгө таратып бериңиз. Адамдарды ушундай бир сообун алып, үйүбүздөн бата алганга аракетибизди кылалы. Эми ушундай бир сооптуу иштерди кылып, өзүбүздүн тилибизди, колубузду бирөөлөргө ыза жеткиргенден сактайлы. Анан ушундай бир негизде кете турган болсок, иншалла Алла Таалам жөлөп таяп, багы дуаларыбызды кабыл кылып, орозобуздун берекесине толук чөмүлөбүз деген оюм бар. Орозо адамдын руханий жан дүйнөсүнө кандай таасир берет? Орозо адамды, мен жана башында аятта айттым, кутиба алайкумус сиям кама кутиба алаллазина мин qablikum la'allakum tattaqun. Бул Алла Тааланын сөзү. Мурунку үммөттөргө парыз кылгандай эле орозо силерге да парыз кылынды. Силер Алла Тааладан коркушуңар үчүн дейт. Бул эң негизги нерсе, руханий нерсе, бул таквалык алып барат. Орозо дуанын кабыл болушуна себеп болот, көрдүңүз. Кыямат күнү тозоктон
тозоктон калкан болот бул. Адамдын руханий адамга такыбалык тартуу кыла турган нерсе. Орозону эгер ушул айда береке айы деп туруп адам жакшылап ниет кылып тута турган болсо, ушу такыбалык мүмкүн такыба болушуңар үчүн деп Алла Таала айттыбы деп такыбалыкты көп ниет кыла турган болсок, иншалла руханий дегендин эң чокусу бул такыбалык болот. Алла Таала бул эмеде балким силер такыба болорсуңар деп атат да. Бул такыба болорсуңар дегендин негизги мааниси ушунда жатат. Ким деген муну ихлас менен эч кемчиликсиз тута турган болсо, иншалла такыбалыкка жетет. А такыбалыктан өткөн руханий байлык болбойт. Негизи баягы орозону бул жылы дагы биринчи кармап аткандар болушу мүмкүн да. Анан Рамазандын башында турабыз. Ошол биринчи жолу кармап аткандарга кандай бир кеңештер берет элеңиз? Биринчи кармап аткан инсандар болсо, Кудайым кабыл кылсын. Кармап аткан инсандар ошо биз илгери календарлар чыкпайт эле. Кыргызстан боюнча эле бир эле саатта ачып, бир эле саатта жаба берет элек. Азыр кийин изилдеп, балдарыбыз баарын тактап, биздин аалымдарыбыз тактап чыкканда, мына Бишкек борбор шаарыбыздан Лейлектин айырмасы 35 минут. Ортосучу. Бирок эми илгеркилер айтканда кабыл кылсын, ниетине жаша, билинбеген эмес да, илим технологиянын жетишкени ошо болду. Эми азыр ошо календарларга көп көңүл буруп, ар бир үйдө кайсы региондо жашаса өзүнүн календары бар. Мына ушу жер менен Нарындын айырмасы 6-7 минутпу, ушунчалык да. Ысык көлдүн айырмасы да 5-6 минут. Ошо сыяктуу ошо календарларыбызга көңүл буралы. Саарлык ифтарларыбызды убагында кылганга аракет кылалы. Жана мен башында айтканда бир эле ашказанда ачка кылбастан башка бардык тарабыбызга соопчулук иштерди кылалы. Кудай Тааладан жакшы күч сурайлы. Иншалла быйыл орозо туткандар Кудайым буйрса орозосун таштабай турган даражага келет эгер ошондой бир жакшы ниет менен келе турган болсо. Анан ушул эфирден пайдаланып суроо берип калайын. Рамазанда ысырапкорчулук боюнча дагы суроо берейин. Негизи эле багыл азыр Кудайга шүгүр элибизде барчылык, токчулук мезгил болуп турат, бирок акыркы убактарда ушул ысырапкерчиликке дагы, ушул ыйык айларда дагы ысырапкерчиликке да жол берилип атат да. Ошол боюнча кандай бир элибизге кеп кеңештериңизди берет элеңиз? Туура, урматтуу бир туугандар, Кудайга шүгүр, бир учурларда ооз ачыруу дегенди элге жай албай жүрдүк элек да. 10 кишиге ооз ачырып койчу деп жалдырап жүргөн учурларыбыз да болгон. Бирок азыр бүткүл кафе, ресторандарда ооз ачырган, анан өзү өтө чегинен да чыгып кеткен учурлар болуп атат. Муну эми айтып атышат, көзүбүз менен да көрүп атабыз. Эгер шаарда болбосо, кээ бир айыл жерлерине жетпей атат ошо нерсечи. Ошо айылдарга ошо бере турган шаарда азыр толуп калды, Кудайга шүгүр. Аалымдын баары шаарда, мүмкүнчүлүктүн баардыгы шаарда, колунда бар инсандардын баардыгы шаарда болуп, шаарда ооз ачар, чегинен чыгып кээде исрап болуп кетип атат. Ошондой исрап болуп кеткендер сураныштар. Ар бирөөбүз айылдардан келгенбиз, Кыргыздын балдары. Ошо айылдарыбызга барып ооз ачырсак ошонучу. Же болбосо ошону баягы ресторандарга 500 кишиге тамак бере турган нерсени 100 кишиге пакет кылып, ошонучу кайра ошондой кедей кымбагалдарга таратып берсек. Ал да бир ооз ачыруу. Ал бир пакет 2000-3000 сомдук продукту салып берген пакетти бир мындай кембагал үй бүлө бир 10-15 күн аны тамак кылып жейт экен да. Көрдүңүз да ошол жерде. Ушундайга дагы өтсөк да, анан ошондой ысырапкорчулукка көп эле барбасак, кээ бир учурларда ооз ачырып атабыз деп дасторкон жайып коюп, ооз ачкан киши жогуна дагы дуушар болуп калган учурларыбыз болгон да. Ошондой тамактар ысырапка кетпесе, урматтуу бир туугандар, же болбосо мунун эбин табышыбыз керек да. Сөзсүз эле ушул жерде кылышым керек эмес да. Туура, дасторконуң жай ысырап баягы ифтарлыкка ушундай аткарганга аракетиңди кыл, бирок шаар жерлеринде чындап биздин Бишкекте, Жалал-Абадта, Ошто, ушундай центр жерлерде ушундай ысырапкорчулук чегинен чыгып кетип атат. Ошону иреттеп туруп, тиги элет жерлеринде бечаралар деле бир ооз ачырып койгон кишилер жок экен да. Ошондой жерлерге барып ооз ачыралы. Же болбосо жанагындай пакеттерге салып, адамдарга үйлөрүнө продукту жеткирип берели. Ошо менен бул ысырапкорчулукту мындай теңдештирсек болот. Сиз бир Азирети муфтий болуп турган кезде да ушул демелгени бир баштадыңыз эле, жанагындай орозонун учурунда жанагындай пакеттерге салып, анан баштыкчаларга салып тараталы депчи. Ошол ишиңиз бүгүнкү күндө канчалык деңгээлде ишке ашып атат?
Кудайга шүгүр, эми муну биздин муфтиятта демилге кылдык, анан башка жактан дагы диний фонддор, динге кызмат кылам дегендер да демилге кылып, бул жакшы ишке ашып келатат да. Адамдарды көрүп атабыз, ошо кедей кембагалдарга жеткени, сүйүнүп, ушу канча күндүк продукты болуп калды деген адамдарга да жолуктук. Эми бул нерсени күчөтүшүбүз керек. Ар бир нерселердичи баардыгы мына биздин муфтиятыбызда канчалаган муктаж адамдар келет. Ошолордун тизмелери бар. Ошолор деле берсе, ошолордун үйүнө 1 айлык кылып мейли продуктусун жеткирип берсин. Чоң соопторду алат да. Эми бул Кудайым буйрса, муну дагы азыркы учурларда дагы муфтиятыбыз жана башка диний уюмдар дейли, динге кызмат кылган адамдардын бардыгы ишке ашырып атат. Кудайым буйрса, бул адатка айланат демекчимин да. Алла разы болсун. Эми Рамазан Курандын айы дейт эмеспи? Өзүңүз Куран жаттаган инсан катары ушундай суроо бергиңер болуп атат. Деги эле ушул Рамазан айын толук багы мен толук кандуу өткөрөм деп ушу Куран жаттайм дегендерге кандай бир кеңеш берет элеңиз? Же болбосо Рамазан айын Куран менен кантип өткөрүш керек? Эми Рамазан айы шахрул Куран дейт. Бул Куран айы дейт. Туура мында Куранды көп окуш керек. Бул Рамазанда Куран түшүрүлгөн билесиздер да. Лайлатул Кадр, Кадыр кечесинде Куран түшүрүлдү деп мына инна анзалнаху фи лайлатул Кадр. Биз Куранды Кадыр түндө түшүрдүк дейт Алла Таала. Бул Рамазанда Жебраил алейхиссалам пайгамбарыбызга келип экөө отуруп Куран окушкан ай. Мында биздин мына улуу жол башчыбыз Абу Ханифа рахимахуллаху алейх Рамазанда күндүзү бир жолу Куранды окуп, түндү таң аткача бир жолу окуп, ошентип Рамазан бүткөнчө 60 жолу Куранды окуган деген биздин анын жанында жолдоштор айтып кеткен нерсе бар. Ошон үчүн бул айларда мына мечиттерибизде Куран таравихтер болуп атат, ар бир Кыргызстаныбыз боюнча. Ошого көп катышсак, анан мен жаңы Куран жаттаган балдарга да айтат элем, Куранды дайыма бул Куранды жаттап алыштын өзүнчө бир түйшүгү бар. Бирок аны сактап өмүрдүн аягына чейин сакташ андан 100 эсе көп түйшүк. Ошон үчүн эч убакытта Куранды колдонгой бербегиле. Өзгөчө Рамазан айында көп окугула Куранды деп. Куран Алла Тааланын сөзү, бул адамга калкан, бул дубалардын төрөсү. Куран деген жанагындай сыйкыр, көз тийүү жана башка ушундай бир жамандыктардын бардыгын сындырып жок кылып ийе турган, шайтандын белин сындыра турган, жамандыктарды куй турган бир биздин Кудай Тааланын ушундай бир ыйык китеби, ыйык сөзү бул. Ошон үчүн Курандын сөзүн окуп атам деп, кимде ким Кудай менен сүйлөшкөсү келсе, Куран окусун деген сөз бар. Ошон үчүн Куранга көбүлөөк жабышалы, Куран менен Куран бололу, Куран менен ушинтип бир бүтүндөшкөндө анан Куранда бизге сырын ачат. Ошон үчүн жалпы элибизге да Куран окуганды үйрөнөлү. Ар бир мусулман уялсын, өзүнүн ыйык китебин ушу текстинен, оригинал текстинен окуй албагандан уялсын. Өзүнүн Кудайынын китебин. Экинчи, буга дайыма бекем болгон кары балдарыбыз бул Куранга ушул айда бекем болсо, Кудайым болсо ошо мүнөздөлүп, мүнөзүнөн менен мүнөз болуп, өмүр бою ошо Куран менен жашашын кааламакчы. Биздин Айша энебиз дагы айтат эмеспи? Пайгамбарыбыздын мүнөзүн сураганда ал тирүү басып жүргөн Куран дейт го. Ушул боюнча багыл Куран инсандын эгер Куран жаттап кызыккан балдар болсо, Куран жаттаса ошол багыл пайгамбарыбыздын мүнөзүнө мүнөздөлөбү? Буга эми Куран жаттап коюу бир өзүнчө нерсе экен да. Эми Куранды да Кудай Таалам бир сүйгөн инсанына берет. Алып жүрүп аны. Илимдин эң чоңу, илим деле жөн эле кишиге жуга бербейт. Ошон үчүн аалымдарды сыйлагыла деген. Илим жуктубу? Демек ошонун бир Кудайга жаккан жагы бар да. Илим жуккан адамгачы. Канчалаган инсандар бар, 10 жылдап окуп, эч илим жукпай койгон адамдар бар да. Анан Куран илимдердин төрөсү. Куран жаттаган адамдарды пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям ушундай сыйлайт эле, урмат кылат эле. Эми пайгамбарыбыздын өзүңүз айткандай, Айша энебизден эң адамдын характерин, өзүңдүн ким экениңди өзүң жакшы билесиң. Экинчи, сенин жаныңда жүргөн өмүрлүк жолдошуң жакшы билет. Төшөккө бир жаткан адам жакшы билет сенин эмеңди, характериңди. Пайгамбарыбыздын кулк мүнөзү кандай дегенде, хулукул Куран, ал түрүү Куран эле деген пайгамбар. Анын кулк мүнөзү Куран болгон деген. Куран эмнени айтса, кулк мүнөзү ошо болгон деген. Бул өтө чоң нерсе. Ошон үчүн биз дегенде Алла Тааладан тилейли, биздин да кулк мүнөзүбүздү Куран кылсын. Эгер кулк мүнөзүбүз Курандагыдай боло турган болсочу,
биз проблема көрбөйт элек да, биз проблемаларды оңой өтөт элек да. Бирок ошо тилекке каршы да ошо Куран менен кошо тарбиялай албай, же баягы жарыбаган дүнүйө үчүнбү, жарыбаган кээ бир кызыкчылыктар үчүн Курандын рамкасынан чыгып кетип проблемага түшө беребиз өзүбүзчө. Ошон үчүн ошо өзүңүз айткандай жакшы ниет кылыш керек. Куран окуурда, Кудайым, ушуну окуганды насип кылып атасың, эми мен кулк мүнөзүмдү да ошо Куран менен бир кыл деп. Куранда сен кандайсың, ошондой кулк мүнөздөнөйүн депчи. Анан балдар да жакшы ниет кылып, өзү да адамда аракет болуш керек. Кудай буйруду, Куранда ушундан тыйдыбы, тыйлайын. Кой, Куран ушуга буйруду, мен буйрулайын. Курандын адеби менен жүрөйүн деп, өзү адам ниет, аракет боло турган болсо, иншаллах Алла Таала берет. Эми устаз, эфирдин соңунда эркин микрофон берейин, калуу тилектериңиз. Иншалла эми мына Рамазан айында турабыз. Рамазан айы бардыбызга кут болсун. Жалпы элибизге Кудай Таала берекелерди жазсын. Рамазандын урматы менен журт башыбыз болгон президентибизге күч кубат, кайрат берсин, чичкиндүүлүк берсин, тегерегин жакшы адамдар менен оросун. Карапайым калкыбызга Кудайым токчулук, молчулук, ынтымак берсин. Кудайым биримдик берсин. Биз көтөрө албаган сыноолор менен сынабасын. Эч кимдин көзүнөн арман, көз жаш агызбасын Алла Таала. Алла Таала бардыгыбызды колдосун. Ушу каректей болгон, өзүбүз бир алаканга тойгон, уучка толгон эле аз элбиз. Бирок биздин ушундай кымбат мекенибиз бар, желегибиз бар. Биздин ушундай бир кымбат нерселерибиз бар. 50 миллиондогон 70 миллион калкы бар. Же желеги жок, же жери жок адамдар да жүрөт да, көрдүңүз да. Ар кимдин эшегине сагаалап паспортуңду берип коесуңбу деп жашашат. Биз ушундай алаканга толгон 7 миллион калк моундай тоолорубуз, сууларыбыз, ушу кийин жерибиз, 4 мезгили бар биздин аба ырайыбыз болгон ушундай жерде жашайбыз. Ушуну барктап өтөлү. Ушу Рамазан айында үстүндө орозо тутуп Алла Тааладан көп дуа кылалы, элибизде тынччылык, аманчылык болсун. Бардыгыбызды Кудайым эки дүйнөдө колдосун. Чоң рахмат. Алла разы болсун. Кудай Таалам сиздин да карман орозоңузду кабыл кылсын. Урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу мусулман бир туугандар, сиздер рахмат жаган Рамазан берүүсүн көрдүңүздөр. Аны менен Максат Атабаев алып бардым. Ал эми биздин студиябызда конокто Кыргызстан мусулмандарынын алымдар кеңешинин төрагасы, мурдагы Кыргызстандын Азирети муфтий Замир Кары Ракиев устазыбыз болду. Сизге чоң рахмат. Эмесе, урматтуу бир туугандар, кийинки эфирлерден көрүшкөнчө жараткан Алла Тааланын амандыгында, эсендигинде болуңуздар. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Eşhedü en la ilahe illallah. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
Салих накта даам чеберлери. Салих компаниясы Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын адал сертификатына ээ болгон мекеме. Салих компаниясы элибизге адал азык тартуулайт. Рамазан айыңыздар марек, оразаңыздар кабыл болсун. Салих Сода маркасы Кыргызстандагы эт өнөр жайынын лидери. Бардык продукциялар халал принцибинде даярдалып, эл аралык стандарттарга ылайык EAC ISO 22000 талаптарына жооп берет. Салих Сода маркасы сапаттуу продукцияларды өндүрөт. Колбаса азыктары, эттен жасалган деликатес, сэндвичтер, хот-догдор жана бургерлер,